Бай үй бүлөдөн чыккан саясатчылар карапайым элдин көйгөйүн түшүнбөйт деген пикирлер бар. Жетиштүү үй бүлөдө чоңойгон адам катары ушул тууралуу пикириңизди айтсаңыз. Негизи эле кандай жетиштүү десек, Кудайга шүгүр ата энебиз ошол өзүнүн болгон нерсесин баласына берет дегендей эле мен дагы ата энем Кудайга шүгүр жакшы тарбия берип, окутуп, колдон келишинче бардык нерселерди кылганга аракет кылды. Өздөрү көрбөгөн нерсени даже мүмкүн мага берди деп айтсам болот. Анткени ата эне ошондой экен, биз дагы көп нерсени ушу балдарыбыз көрсүн, балдарыбыз алсын, өзүбүз албаган нерсени балдарыбыз алсын деп ушундай ниет менен чоңойт экенбиз да. Эми мен албетте 90-жылдары өзүңүздөргө белгилүү болгондой мындай кыйын эле учурлар болгон, кыйын эле замандар болгон. Ошол убактарда ар кандай убакыттар болгон, жакшы да болгон, бир аз кыйынчылык да болгон. Кандай болбосун, мен ойлойм, адамдын өзүнөн болот. Биринчи кезекте ошол Кудай берген таланттан болот деп айтсам болот. Андан сырткары тарбиядан деп айтат элем да. Айырмасы жок, кандай үй бүлөдөн болбойсуң, эгерде сенде жетиштүү мындай кандай ата энең тарбия берсе, турмушуңда дагы ошондой эле алып кете бересиң деп ойлойм да. Принциптериң дагы, жүрүш турушуң дагы, негизи эле жашооң дагы мына ошого багытталган болот деп айта алам да. Атыңыз Марлен болбосо кандай болуусун каалайт элеңиз? Эмнеге? Мен өз атам ошол комсомол маалында иштеп калып Марлен деп койгон. Эми ал марксизм, ленинизм убактарында болуп калган, ошого мындай уйкаштырып койгон да. Ошол эле учурда, ошол убактарда бир кино көрсөтүппү, мындай француздарда бир король болгон экен, Марлен деген. Мына ошонун баардыгын чогуу камтып койгон. Кийинчерээк ушул мусулманча дагы ат коюп коеюн деп мени Мадаким деген дагы Мухаммед Хаким деп коет, ошондой ат койгон. Бул эми мусулманча деп айтсак болот да. Негизинен эле мен өзүм атым жагат. Мындай өтө редкий аттардын бири деп айтсам болот. Экинчи атым деле мындай жагат да. Экөө тең эле мага жагат. Документте атыңыз? Атым Марлен эле. Түтүн боюнча глобалдуу маселенин чечилишине көзүңүз жетеби? Эгерде биз камтыган ошол токтом атайын кабыл алганбыз, ошол токтомдо бир топ жакшы иш-чараларды камтып кеткенбиз. Эгерде ошолордун баардыгын биз кабыл алсак, албетте смогтун азайышы күтүлүүдө да. Бул мындай реалдуу нерсе. Ал жерде мындай көп деле жөн эле жазылган сөздөр эмес, жөн эле айтылган сөздөр эмес да. Биз атайын бул боюнча ошол иш жүргүзүп, эксперттер менен талдап, карап көрүп, эмне үчүн смог болуп атканын, кантип аны жок кылсак болот деп ошо эксперттер менен чогуу иштешкен документтин алкагында эгерде өкмөт өз ишин жакшы алып барса, анда смог азаят да. Мына жөнөкөй эле ошол эле тестти мына айтып аттык, келгиле ошону газга которойлу, же болбосо фильтр коелу деп. Айырмасы жок. Газга которобу же фильтрин коебу, айтор эгерде ошону ишке ашырса, албетте мындай смог азая түшөт да. Ынтымак саясий партиясынын тизмесинде кимдер бар? Гендердик баланс барбы? Биз эми ал партияга бир уран менен чогулттук. Бул биринчиден жаштар көбүнчөсү болсун дедик. Ушул 70% жаштардан, албетте андай возрастной байкелер да болсун, бирок негизинен ушул жаштар болсун деп чогулттук да. Анан эң негизгиси таза адамдар болсун, эч жерде бир урдабаган, коррупциялык схемаларга аралашпаган, таза, жаш, креативдүү, таланттуу балдардан чогултканга аракет кылдык да. Ошол эле балдар жөнөкөй эмес, жаратман балдардан, ушул турмушунда жөн эле аты эле жаш эмес, жаш болуп туруп кандай ишкерлерге, кандай жетишкендиктердин баардыгын эске алып, ушул түптөгөнгө аракет кылды. Командабыз албетте мындай көбүнчөсү ойлогондой эле жаш болду. Анан баардык гендердик требованиялар сакталды. Өзү негизи мыйзамды биз атайын жазганбыз, 30% сөзсүз түрдө башка мындай женский полдон болсун деп, мындай айтканда айымдардан деп. Аны дагы биз толугу менен сактадык. Негизинен эле командага ынанып эле турабыз. Кудайым буйрса, ушул жеңишке жетебиз деп ойлойбуз. Анан айтат го, жанагы партияга ким көбүрөөк каражат берсе, алдыңкы месталар берилет деп орундар. Буга кандай карайсыз? Сиздерде ошол нерсе болдубу? Биз башыбыздан өткөздүк да бунучу. Мен да өзүм мына 2015-жылы шайлоодон өткөм, кийин өттүм. Баардыгын ушунун башынан өткөзүп, ошол жакта кетирген катарчылыктардын баарын эске алдык. Биз ошондой катарчылыктарды кетирбейли. Биз жаш болуп туруп азыр эле балдарга ушундай туура эмес
мисалдарды туура эмес үлгү көрсөтпөйлү мындай сабак болсун бизге ошонун баардыгы деп мына биз ошолордун баарын эске алдык. Эч кандай акчага карабайбыз. Биз болгону ошол адамдын өзүнө, анын командасына, ал ошол жерде жергиликтүү эл менен иштей алабы, жергиликтүү элдин арасына суруп чыккан лидерлерге гана басым салдык да. Эч кандай мындай акча берүү жок болду бизде. Мындан дагы болбойт, Кудай буйрса. Жубайыңызга акыркы жолу качан гүл бердиңиз эле? Негизи эле майрамдарды биз мындай туура эле карашыбыз керек. Эми бир топ майрамдар биздин эми баягы мусулмандык мамлекетке караганда бир аз туура келбейт, бирок кандай болсо дагы көңүлдү алып турам. Көңүлдү мына акыркы жолу ушул бир айга жете эле экен. 15 күн болуптур, бир гүл белек кылгам. Кудай буйрса мына келаткан эмелерде дагы сөзсүз түрдө көңүл буруп, көңүлүн алып турабыз. Эми жаш кезинде баардыгы эле романтик го деп ойлойм. Мен деле ошол жаш кезимде романтик болчумун. Эми азыр деле аракет кылам мындай көңүлүн алганга, бир кандайдыр бир мындай ошол кандай десем, сюрприз кылганга аракеттерим бар. Что может вас разозлить? Меня обычно злит то, что люди могут обмануть или предать. Вот эти вещи для меня очень принципиальные. Я очень требовательный и всегда требую от своих друзей, от своих подчиненных, да и просто от людей, чтобы они были просто честны и не врали. Лучше сказать как есть, как говорится, горько, пусть лучше быть горькой правдой, чем ложью. Да. Вот такие принципы у нас. Вы когда-нибудь предлагали или брали взятку? Я никогда не брал и не предлагал, потому что для меня это очень принципиально. Какую форму правления вы поддерживаете? Я сам сторонник парламентаризма, и об этом я открыто говорил. Я даже в письменном виде давал предложения именно по парламентаризму. Но что говорилось или что хотелось? Если мы говорим о том, чтобы у нас был парламентаризм, то это был по реальности, по сущности парламентаризм. Такого этого органа президентства, чтобы не было. В реальном времени, чтобы премьер-министр, который был избран, грубо говоря, от большинства выбранных людей, избранных партий, тот становился премьер-министром, и у нас по-настоящему был парламентаризм. А если мы говорим о том, что это будет президентское, тогда мы должны уйти от вот этого понятия премьер-министра. То есть, чтобы каждый раз не было такое, крайним оказывался премьер-министр и могли его отправить, а при этом никто ответственности на себя не брал. Ни парламент, ни президент. Поэтому я как бы сам был за парламентаризм, но так как мы, люди, большинство, избрали уже президентскую форму правления, соответственно, мы должны просто к этому подчиниться. Мы должны это понимать и идти уже по тому течению, по которому, в принципе, народ сам выбрал. Вы когда-нибудь привлекались к уголовной или административной ответственности? Ну, я никогда не привлекался к каким-то вот таким вот большим делам. Было дело в детстве, ну кто не дрался. Мы подрались, это можно сказать как просто мелкое хулиганство, но больше ничего такого не было и, надеюсь, никуда и больше не будет. Расскажите о драке, сколько вам было лет? Ну, мне было, по-моему, 16-17 лет. Это была обычная дворовая драка, когда в Бишкеке это часто происходило, между районами происходили такие небольшие стычки. Вот в рамках вот этой стычки было мелкое хулиганство. Вы победили там? Ну да. Расскажите о вашей первой любви. Ну такого первой любви я, конечно, прям не помню, но в своей жизни я полюбил свою жену, и вот я с ней живу, и я очень благодарен судьбе, что я повстречал именно такую жену, которую мне, наверное, Всевышний сам дал. Сколько вам было лет, когда вы встретили свою супругу? Мне было 20 лет примерно, точно не помню, но примерно где-то 20 лет было. Ну, первое ощущение, вот вы где вы ее увидели? Она Голова закружилась у вас, или как это бывает? Ну, как обычно бывает, молодые парни пошли на очередное мероприятие, где проходила мисс-школа.
своего рода. И мы, то есть я там ее заметил, она участвовала вот в этом конкурсе, она заняла призовое место. И, в принципе, тяжело было, конечно, добиться ее руки, но попытались и получилось. Долго добивались? Ну, грубо говоря, где-то 3 месяца добивался. В СМИ сообщалось, что ваши наручные часы стоят как однокомнатная квартира в Бишкеке. Расскажите о них. Если честно, вот, что касается часов, то даже если у меня был бы $1 миллион или миллиард, я бы никогда в своей жизни не пошел бы покупать часы за $26 тысяч. Ну, никогда бы я это не сделал. Ну, нет у меня такой болезни, болеть вот такими вот непонятными вещами. Для меня это непростительные вещи. Я лучше отправил бы 50 или оплатил бы контракт 50 студентам и где-то в 10 студентов отправил бы лучше за рубежом. Такими мероприятиями я всегда занимаюсь, я всегда поддерживаю молодежь, я всегда занимаюсь благотворительностью, я лучше бы их туда направил. А то, что касается этих часов, я даже особо не обратил внимания, какой марки они. Ну, видно, что какая-то буква стоит, а оказывается, она еще расшифровывается как-то по-другому. Подарил его мой друг, друг, который не просто он друг, он мне является как еще братом. Есть у нас общие дела, в рамках которого просто решил мне сделать приятно, подарил мне на день рождения. А считать или спрашивать, или искать, сколько она стоит, я даже не знал. Но в то же время я не знаю, оригинал или является, не оригинал. Для меня это не важно. Для меня важно, друг подарил, это для меня важно. Я знаю, что он подарил от души. Вот это, мне кажется, очень важно. А разницы нету, что он дарит. Может, он даже мне подарил бы обычную ручку, но это было от души. Поэтому все те подарки, которые мне дарят, мои же друзья, здесь ничего плохого нету в том, что они мне дарят. Я еще раз повторюсь, другой вопрос, если бы я сам пошел бы и покупал бы. Или другой вопрос, если бы я знал бы, сколько они стоят, и, возможно, я даже не носил бы, возможно. Но, тем не менее, подарок есть подарок, и я с удовольствием его буду дальше носить. Вообще, я считаю, что немножко неправильно, когда мы осуждаем людей. Ну, я понимаю, здесь речь идет о чиновниках, но, извините, я же не тот чиновник, который работал в государственных деятелях, в государственных учреждениях и где-то там крал или где-то там занимался коррупцией и мог оттуда надеть эти вот часы. Эти часы мне были подарены моим другом, как я уже ранее говорил, и я с удовольствием их буду и дальше носить. Биздин долбоордун алкагында сиз 3 дагы конокко суроо узатышыңыз керек жана кимге эстафетаны бересиз? Эстафетаны мен өзүмдүн коллегаларыма узатсам болот эле. Ушул 2 коллега Жанар Акаевка, Айсулуу Мамашева, анан иштеп кеткен Сурабалдиева Эльвирага узатмакмын. Сурабалдиева Эльвиранын эми кичине аз болсо да иштеп калды. Ушул ишмердүүлүгү кандай өттү, кандай жетишкендиктерге жетишти деп сурамакчы элем. Айсулуу Мамашевадан ошол эми саясаттын ичинде мындай жаш лидер катары фракцияны жетектеген кандай болот экен деп сурамакчымын. Ал эми Жанарды ал дагы ушул жаш саясатчы катары, жаш лидер катары кече күнү шайлоого чыккан. Ошол 1-номерде туруп, анан кандидаттардын списогун түптөгөн да. Мына ошол түптөө кандай кыйынчылыкты жаратты жана кандай талаптар менен тандап атты. Убакыт бөлүп маегибизге конок болуп келип бергениңизге чоң рахмат.